Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мусулман бир туугандар, жалпы эле Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Бүгүнкү күнү биз сиздерге кайрадан эле Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан чоң салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 26-март күнү. Туугандар, сиздерге бул чыгарылышта биз жалаң Мерседес унааларыны тааныштырабыз. Андыктан колдоо иретинде баарыңыздар бир бир лайк менен кирип келиңиздер. Мерстин кандай маркасы болбосун, сиздерге колубуздан келишинче бааларыны билип беришке аракет кылабыз. Анда эмесе биз бисмилля деп ишибизди баштадык, бизге ийгилик каалап коюңуздар. Бул жерде сиздерге мына ушул Мерседес 810 унаасыны мен сиздерге көрсөтөйүн. Сырткы көрүнүшү мына ушундай. Машина болсо 98-жылы чыгарылган, объему 2, байланыш номери болсо 0500 менен 51 55 55 деген номер. Салонуна келсек, коробка механика. Арт жагы болсо мына ушундай. Мунун ээси каякта болду экен? Ака, сизденби? Баасы жазылбаптыр. Бизде мына ушундай, ошто баасы жазылбайт. Сатылат. Кызыл китеби бар. Баасы 800 миң сом. Коюлма дискалар менен мына ушундай. Болду, аз таксыр. 35 25 27 48. Кайталайм. 0550. Туугандар, сиздерденби бул? Могул 124-тү мен силерге көрсөтөйүнчү. Номерге көңүл бурабыз. Ош шаарындагы Ашмакулов 124, номер дагы 124 дейт. Жакшы. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 94-жылкы. 3.2 куб. Баасы болсо 720 миң сом. Байланыш номерине пауза кылып көрө аласыздар. Салон жак жабык. 124. Чаластар, бааны кызытасыздар. Туугандар, сиздерге 124 унаасыны тааныштырайын. Мына ушул Mercedes Benz титан дискалары менен экен. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 94-жылкы, катализатор бар дейт, анан дагы бензин, газ менен жүрөт экен. Байланыш номери 0500 менен 66 19 99, а? Ал катализатор бар дейт. Android монитор, задняя камера, электронная антенна. Болду, болду. Машина каякта жүргөн? Бишкектен. Скульский номер бар. Скульский дейт. Коробка автомат, жогоруда айткандай. Мына Android монитор дейт. Арт жагына келебиз. Салондор мына ушундай. Олтургучтар кожадан. Канчага келсе бере беребиз эми? Жакын ака, бир сүйлөшпөйлүбү? 500 тегерек. 500-дүн тегереги, а? Болду. 500-дүн тегереги дейт. 500-дүн тегереги. Чалабыз, бааны кылабыз. Болду. Малканасы бар. Кызыл китеби бар. Суу жана свет бар. Биз алдыга жылсак. Баасы келишим баада. Байланыш үчүн телефон номери 0703 43. Кайталайм. Сиздерге бул жерден дагы бир 124 унаасын көрсөтөмүн. Туугандар. Бул 124-түн чыгарылган жылына келсек, 94-жылкы. 3.2 дейт. Баасы 720 миң сом. Байланыш номерин көрүп алыңыздар. Пауза кылабыз, номерди көрөбүз. Салонго келсек, машина ключ, коробка автомат. Ушундай. Туугандар, сиздерге болсо эми мына ушул сешканы тааныштырайынчы. Мунун баасы канча болуп кетти экен? Сешка, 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 сешка сүйүүчүлөр, лайктан басабыз, лайктан. Мунун баасы канча болуп кетти экен эми? Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 99-жылкы, 1,8 дейт. Байланыш номери 0554 менен 90 51 90. Баасы канча, ака? 650 деп атабыз. 650, 650 000 сом. Кызыккан жандар, чалабыз. Биз алдыга карай жылайлы. Бул жерге келсек, бул жерден мына ушул 210ду мен сиздерге тааныштырайын. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыздар ага? Баасы 600. 600, а 80би? 210, 666 дейт. Номерге көз жүгүртөбүз. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2001-жылкы, 3,2. Байланыш номери 0557 менен 97 17 17 деген номер. Канча жүгүрүп койду, ака, пробеги бир? Пробег. 300, 670 дедиңиз, а баасын? Болду. Аалам кабар деген, аалам кабар деген. Чалабыз, бааны кылабыз. Эми болсо мен сиздерге навес астындагы унааларга өтөйүнчү. Мерс, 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 мерс. Ака, сатылдыбы бул? Мына ушул сешканы эми мен сиздерге дагы тааныштырайын. Сешка. Бул унаанын чыгарылган жылы 2000-жылкы. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюн: 0999 менен 48 43 44 деген номер. Мунун баасы 700 болуп калабы, таксыр? 700, а? Салонду бир сыйра көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Жакшыбы, ака? Коробка механика. 2,8 объем. 2,8 объем. Жакшы. Машина каякта жүргөн, ака? Машина Ошто эле. Ошто элеби? 2,8. Жакыны канча эми кызыккандарга? Ичине өтүп беребиз. Ичине өтүп бересиз, а? Болду. Мына, туугандар. Эгерде мына ушундай унааны издеп жаткан болсоңуздар, чалып байланышып көрөсүздөр. Мынакей, жакшылап сиздерге көрсөтөйүнчү. Коробканы эң башкысы эсепке алыңыздар. Механика экен. Ошол жагы жакты мага. 700 000 сом, иншалла, кеми бар. Кичине өтүп беребиз деп атат. Бул жака жылсак, эми сиздерге бул жерде дагы бир 210 турат. 210ду көрсөтөйүн. Мынакей. Бул 210дун маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2002-жылкы, 3,2. 54 менен 32 10 11 деген номерге чыгасыздар. Мына. Үстүндө люк бар. Мунун баасы сиздерденби? Канча баасы? 14,5. 14,5. Бир ачпайлы ичинен. 14,5, 3,2. Машина каякта жүргөн? Шаарда эле, Ошто эле, а? Бисмилла деп ачабыз. Мынакей, туугандар, ичине келебиз. Коробка автомат, пробеги болсо 170 758 дейт. Олтургучтары кожадан. Үстүндө мына ушундай люктү көрүп алыңыздар. Электронный полный иштейт. Иштейт, а, бардыгы, а? Жакшы. 3,2, туугандар, ошону эске алабыз. 3,2. 3,2. Бул жагынан да көрсөтөйүн мен сиздерге, мына жакшылап. Чалабыз, бааны кылабыз. Туугандар, туугандар. Кезектеги 210 унаасы Мерс. Бул унаанын мен сиздерге азыр толук маалыматын берейин. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көрсөтөбүз. Дөңгөлөктөрү жайкы абалда. Летний дегендей, коробка автомат, чыгарылган жылы 2000-жылкы. Бул жерден компрессор дейт. Байланыш номерин көрсөтүп коеюн: 0555 менен 81 81 84 деген номер. 600 миң сом баасы. Салонго келсек, салон жабык. Сиздерден бака 600бү? 600. Ачпайлы ичин, ака, бир жабык окшойт. Жабык экен. Мынакей, азыр мен сиздерге ичини көрсөтөйүн. Болду, болду. Мынакей, үстүнөн да көрсөтөйүн. Мынакей, бисмилла деп ачабыз. Олтургучтарына келсек, эң биринчи кожадан, туугандар, коробка автомат. Бул жерден арт жагын көрөбүз. Мен сиздерге колумдан келишинче көрсөтөйүн. Ал эми пробеги болсо, пробег бул жерден 394 дейт. Ааламга бар дейт. Болду, болду, ака. Мерс 210. Туугандар, туугандар, мынау 124-тү караңыздарчы. Убагында бул машинада кимдер гана жүргөн эмес. Бул машинаны мен сиздерге азыр баасын билип берем, колдон келишинче. Андыктан биздин каналга катталбагандар катталып турабыз. Машинанын чыгарылган жылына келсек, 94-жылкы, эки объем дейт. Байланыш номери 0555 менен 01 04 04 деген номер. Баасы. Баасы канча болуп калат, ака? 13. 13, а? Канча жүрүп койду, ошо жагы көрсөтөбү? Пробег. 241. 241, а? Баштап сервис техникасы. Болду, 241 дейт. Коробка автомат. Арт жагына келсек. Арт жагы мына ушундай. Жакшы. Арт жагын бир сыйра көрсөтөйүн. Болду, ака, базарыңыз берсин. Туугандар, мына ичин да бир сыйра көрсөтүп коелу. Аст жагын, арка жагын мынакей. Сөөгү көрүңүздөр. Буюрса таза. Өтө жакшы. Мына дөңгөлөктөрүн көрүңүздөр. Өтө бир коюлма дискалары дагы жакшы, өзүнө жарашыктуу. Ким алса дагы жыргайт, себеп дегенде өтө жумшак машина. Биз алдыга карай жылайлы. Болду, ака, базарыңыз берсин. Туугандар, туугандар, мынакей. Мен сиздерге мына ушул 211-ди көрсөтөмүн. Коробка механика дейт. Маалымат кагазына барсак, чыгарылган жылы 2002-жылкы. Объеми 2.6. Бул жерден байланыш номерин айтып коелу: 54 менен 55 00 46 деген номер. Европейс. Европейс. Сиздерден ака? Баасы канча экен, баасы? 8,5 миң дейт. Пробеги 235 657. Олтургучтары кожадан, ушундай. Олтургучтар кожадан. Жакшылап көрсөтөйүн. Кызыккан жандар чалып көрөбүз. 211. Чалабыз, бааны тарс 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 кылабыз. Биз алдыга карай жылайлы. Кезектеги 210 унаасы, туугандар. Мына ушул унааны мен сиздерге көрсөтөйүнчү. Сырткы көрүнүшүн караңыздар, жөн эле айдай бере турган машина экен. Чыгарылган жылына келсек, 2000-жылкы дейт. Бул жерден байланыш номери 0755 менен 01 10 10 деген номер. Баасыны азыр билебиз, 3,2 куб, үстүндө люк бар. Арт жагынан неме кылайлы. Ассаламу алейкум, акалар, кандайсыздар? Оразалар кабыл болсун. Баасы канча экен? 15,5 деп атабыз. 15,5, а? Канча жүрүп койду пробег? 98 000. 98 000. Болду, ака, базарыңыздарды берсин. 98 000 дейт, баасы 15,5 миң, 15,5 миң. Негизи машина өтө бир жерде турган машина экен, сакталыпчы, ушундай. Эми болсо биз дагы алдыга жылайлы, сиздерге колубуздан келишинче дагы мерстерди тааныштырып, билип берип турайлы. Мынакей, 124 түр, 124, дагы бир 124 биякта. Булардын баасын билебиз эми. Булардын баасы канча болуп кетти экен? Ака, баасы канча экен, баасы? 780? Баасы бул жерден чыгарылган жылы 91. Номерин айтып коеюн, 0552 менен 35 35 17 деген номер. Эки объем. Ички салону, люк бар үстүндө. Коробка механика. Арт жагын көрөбүз. Асты кандай экен, акалар? Канча дейсиз баасын, ака? Жакшы угулбай калды. 280. 280. 280. 280 экен, туугандар. Уза калсак, бул жерде дагы бир эшка. Эшка. Сиздерденби? 124. Салондор жабык. Коробка автомат. Маалымат кагазды көрө билсек, көрүнбөй калыптыр, жакшы. Бул жака жасак, сиздерге бир унааны көрсөтсөм, көрүп калдым бир чекесини. Мынаны караңыздарчы. Анеке. Ассаламу алейкум. Ака, кандайсыз? Баасы канча, баасы? Баасын айтып койбойсузбу? 210. Чыгарылган жылы 2002-жылкы, 4,3 дейт. Байланыш номери 0555 менен 11 10 40 70 деген номерге чаласыздар, мынакей. Пауза кылабыз, номерди көрөбүз. Салон ачыкпы? Канча дейсиз баасын? 850. 850 000, а? 850 000. Канча жүгүрүп койду пробег? Олтургучтары мына ушундай кожадан. Монитор бар экен өзүндө. Үстүндө мына ушундай люк дагы бар. Пробеги канча экен? 4,3. Чекчет го, чекчет, туугандар. Ваф этип айдай бере турган машина да мынча. Охо, караңыздарчы. Муну мине бергим келет да. Белгини көрсөттүбү? 258, а? Болду. 258. Кызыккан жандар чалабыз, бааны кылабыз. Неге? Ака, машинаны канча сурап атасыз? Ассаламу алейкум. 10 211. Титан дискалар менен экен, туугандар. Коробкасы автомат. Чыгарылган жылы 2006 жылкы. Бул жерден объем 3.5, байланыш номери 0551 менен 00 65 88 деген номер. Экинчи номерди пауза кылып көрсөтсөңүздөр болот. Үстүндө люк бар. Эшикти ачабыз, бисмилла деп. Канча жүрүп койду, ака, пробег? Канчада? 196 000 экен. 196, а? Машина каякта жүргөн, ака? Шаарда эле. Шаарда эле, а? Кызыккан жандар ээси менен чалып, өзүңүздөр байланышып көрсөңүздөр болот дагы. Мына ушундай. Колубуздан келишинче сиздерге ушул нерселерди көрсөтүп атабыз. Бул жака келсек, бул жерден 210 турат дагы. Мынеке. Бул 210дун чыгарылган жылына келсек, 2000 жылкы экен. Бул жерден баасы 560 000 сом. Азыр мен сиздерге толук маалымат кагазын көрсөтөйүн. Мына жылдырам дагы. Ээсинин тынчын албай эле коелук деп атат. 50 менен 42 24 42 деген номер. 560 000 сом. Туугандар, экинчи номерди дагы пауза кылып токтотсоңуздар, көрө аласыздар. Бул жерден сатылдыбы, Сешка? Таксыр, канча сурап атасыз? Сатылбайбы? Болду, эсеп. Бул жака жылабыз, сиздерге бир унааны көрсөтөм. Азыр, ака, келем. Бул жерден дагы бир 211. Бул сизденби да? 211. 211. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2003 жылкы, автомат коробка. Байланыш номери 0550 менен 99 45 99 деген номер, 3 2. Туугандар, номерини токтотуп туруп дагы кенен көрүп алсаңыздар болот. Жакшылап. Мунун баасы жазылбаптыр. Мынакей. Анын жанында эле дагы бир 210 турат. Мунун баасы канча экен, баасы, акалар? 11. Мынакей. 11 дейт. Мотор жагын бир көрүңүздөр. Жакшылап көз салабыз. Азыр маалымат кагазын көрсөтөм мен сиздерге. Туманниктер дагы бар, чакан-чакан. Чыгарылган жылына келсек, болду. 3.5 объемы, 2005 жылкы, Корея дейт. Байланыш номери 0556 менен 173 700 деген номер. Канча жүрүп койду пробег? 205 000. 205 000, а? Машинанын кылчу иши жок буюрса. Болду. Мотор, коробка, ходовой күн. Только айдаш керек. Айдаш керек. Только айдаш керек дейт. Болду. Айдап туруш керек. Ага. Мынакей. Асты жагын бир сыйра көрсөтүп коелу. Болду, болду. Шу жерден эле көрүп коебуз, мынакей. Бул жерден көрөбүз. Машина каякта жүргөн? Шаарда эле. Болду. Кызыккан жандар чалып көрөбүз. Ушундай. Болду, базарыңыз берсин, а? Аха. Аалам кабар деген YouTube'тан. Ооба. Мына жерге жылсак, 212, туугандар. 2.2 объемы. Баасы 12 000 доллар, сары түстү. Ушундай. Чыгарылган жылына келсек, 2011 жылкы, байланыш номери 0509 менен 39 19 59 деген номер. Мунун ээси каякта болду экен? 212 болуп калабы? Сиздерденби? Бул 212 болуп калабы эле? 212 дейт. Бисмилля деп ачып берди. Мультируль, пробегине келсек, 194 454. Автомат коробка, монитор бар. Бул жерден отургучтар кожадан, үстүндө люк бар, подогрев сиденья, кондиционер. Мынакей, люкту көрүңүздөр. Мынакей, мынакей. Кызыккан жандар, чалып көрөбүз. Чалабыз, бааны кылабыз. Тарс этип. Бул жака жылсак, сиздерге дагы бир 210-ду көрсөтөйүн, мынакей, чек чеген. 210. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2001-жылкы. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюн. 706 менен 706 856 деген номерге чалабыз. Мынакей, жакшылап көрүп алыңыздар. Үстүндө люк бар. Муну канча сурап алыптыр, билбейсизби, ака? Кызыккан жандар, чалып көрөбүз. Бул жака жылсак, дагы сиздерге сешканы көрсөтөм. Сешка, сешка, сешка. Ака, сиз канча сурап атасыз? 430 000. Сырт жагын бир сыйра көрсөтөйүн. Машинанын кылчуу иши жок, а, буюрса? Жок, машина жакшы. Жакшы. Чыгарылган жылы 97-жылкы. Байланыш номерин пауза кылып туруп, эки номерден көрүп алсаңыздар болот. Баасын дагы бир сыйра айтып койсом. 430 000. 430. Буюрса, түшүп бересиз азмаз, а? Түшүп беребиз, а? Болду. Мынакей, салонуна келебиз. Машина Ошто эле жүргөнбү? Ошто эле, а? Болду. Кызыккан жандар, ээсинин байланыш номерин таштап кеттик. Өзүңүздөр чалып, дагы билип көрсөңүздөр болот. Болду, ака, базарыңыз берсин. Кезектеги 210, туугандар. Регион 04. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2000-жылкы, 3.2 объем. Коробка автомат, байланыш номери 0755 менен 050003 деген номер. Экинчи номерди дагы көрсөңүздөр болот. Сиздерден бу? Салонуна келсек. Ассаламу алейкум. Ака, бунун баасы канча эми колго тийиши? 800, а? 800 дейт. Үстүндө люк бар. Дискаларды көрдүңүздөр, казан дискалар менен. Чалабыз, бааны кылабыз. 211 кимден экен, ака, билбейсизби? А? Канча баасы, ака? 800 000 кем бар. 800 000 кеми бар. 800 000 кеми бар. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2003-жылкы, 3.2. Бул жерден байланыш номери токтотуп туруп, пауза кылып көрүп аласыздар. Баасын сиздерге айтты. 211. Салонго келсек. Салону мына ушундай чоң Android бар экен. Олтургучтары кожадан. Кызыккан жандар, чалып байланышып көрсөңүздөр болот ээси менен. Болду, ака, базарыңыз берсин. Бул жака жылсак, сиздерге дагы бир 210-ду көрсөтөмүн. Бул 210-дун баасына келеличи. Мынакей. Чыгарылган жылы 2000-жылкы. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюн: 70 менен 65 82 34 деген номер. Мунун баасы колго тийиш баасы канча аба? 700 000, а? Камуар. Болду. Камуар, иншалла. Чалабыз, бааны кылабыз. Кызыккан жандар чалып көрүңүздөр. Бул жака жылсак, бул жерде дагы бир сешка унаасы. Ассаламу алейкум. Мунун баасы канча экен, ака? Мунун баасы 95-жылкы. 1.8, а? 52 менен 44 42 74 деген номер, а? Аалам Камар деген. 260 миң? Жакшы. Машинанын кылчу иши барбы же жокпу? Иши жок. Иши жок, а? Коробка механика. Каякта жүргөн машина? Кара Сууда. Болду. Канча подписиңиз бар, ака? Азыр бир минут. Туугандар, мынакей. Кызыккан жандар ээси менен байланышып көрсөңүздөр болот. 210, 210, 10, 10, 10. Бул 210дун азыр мен сиздерге маалымат кагазын көрсөтөйүнчү. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 99-жылкы 2.4 0224 менен 58 70 58 деген номер. Баасы канча экен, ака? А? 400, а? Болду. Элдин тынчын албай эле коелу. 400 миң сом. Кызыккан жандар чалабыз. Бул жерде мынакей сешка турат, универсал. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 99-жылкы 2 объем, байланыш номери 0505 менен 47 07 47 деген номер, баасы 380 миң сом. Кызыккан жандар чалып көрсөңүздөр болот. Бул жака жылсак, сиздерге дагы бир ал жерден 210 унаасын көрүп калдым. Кара түстө мынакей. 210 чыгарылган жылы 2001-жылкы 2.2, байланыш номерин көрдүңүздөр. Автомат коробка. Мунун баасы канча деп атыптыр, билбейсиздерби? Алмаштырдыбы? Алмашып кетиптир. Лассеттиге алмаштырды дейт. Сиздердики канча? Баасы 320 миң сом. Сешка. Болду, азыр. Чыгарылган жылы 94-жылкы 1.8, баасы 320 миң сом, байланыш номери 0500 менен 555 408 деген номер. Кызыккан жандар чалып байланышып көрөсүздөр. Аз келем мен. Ана. Мына ушундай. Дагы бир сиздерге 210ду көрсөтөйүн, туугандар. 210 могул жерде турат. Мындай. Бул 210. Сиздерденби? Жок, менден эмес. 2.2 экен. 2.2, ооба. 2.2 2001. Мынакей. 2001-жылкы 2.2, байланыш номерин көрүп алыңыздар. 2 номер турат. Пауза кыласыздар. Мунун баасы канча болуп кетти экен ама? Салон жабык. О, жол жакта машина бар. Аккорд. Кызыккан жандар ээси менен байланышып көрсөңүздөр болот. Бизде Ошто негизи мына ушундай баасы жазылбайт. Бул жерге жазсак, сиздерге дагы мына жерде 124 турат. Бул 124-түн маалымат кагазында баасы жок экен. Ошондой болсо дагы көрсөтүп кое берейин, туура түшүнөсүздөр. 91-жылкы 2-3 объем, номерин, байланыш номерин көрдүңүздөр. Үстүндө мына ушундай люк бар. Кызыккан жандар ээси менен байланышып көрсөңүздөр болот. Салон жабык, ачык экен. Мынакей коробка механика. Ич жагын көрүңүздөр. Сиздерден бу жак? Бул жака жазсак, бул баасы канча экен 210-дуку? 500 дейт, 500, 500. 500, 500, 500. Салонго келсек, коробка автомат дейт. Мынакей, олтуруштары кожадан. 600, мынакей, 6500 дейт. Бул жерден чыгарылган жылы 99-жылкы. Байланыш номерин көрүп алыңыздар. Токтоп туруп пауза кылабыз. Кызыккан жандар байланышып көрөсүздөр. Бул жерде дагы бир 124 турат, кечиресиздер. Чыгарылган жылы 93-жылкы. Байланыш номери 0773 менен 43 49 20 37 деген номер. Баасын көрдүңүздөр. Аалам кабар деген 350 миң сом. Үстүндө люк бар. Сиздерденби? Болду. Кеми бар экен. Мынакей. Салонду көрүңүздөр. Коробка механика. Аалам кабар деген. 300-гө бербептир туугандар. 300-гө бербептир. Болду. Муну тарттык азыр. Мунун жакыны канча? 250-гө бербедиңиз. Азыр тартып кеттим, жок экен элеңиз да. Салон ачык экен, бирок көрүп койдук. 09 каякта болуп калат ошондо? Көл? Болду. Базарыңыз берсин, ака. Алып койдукпу? Анакей, машина деп мына ушул машинаны айтыш керек. 124 туугандар. 124 чыгарылган жылы 95-жылкы экен. Байланыш номерин көрүп алыңыздар. Пауза кылабыз, көрөбүз. 2-2 объем, үстүндө люк бар экен. Баасы канча экен мунун? 440. 440. Жакыныраагы канча эми, жакыныраагы? Сүйлөшөбүз, а? 440 сүйлөшөбүз. Салонду бир сыйра мен сиздерге көрсөтөйүн. Болду. Любой диагностикага коюп берет экен. Баардык дейт. Коробка автомат. Мынакей. Кызыккан жандар чалабыз. Машина негизи өтө жакшы абалда экен. Ээси менен сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул жака жылсак, мобул 211 болуптур. Японец дейт. Ака, сатылдыбы? Канча баасы? Болду, болду. Эсеп. Туугандар, Мына ушинтип бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайлы. Буюрса, сиздерге колубуздан келишинче дагы алдыда кызматтарды кылабыз. Андыктан биздин мына ушул чыгарылышыбызга лайктан басып коюңуздар колдон келишинче.